Ассаламу алейкум, достор! Силер менен Кут Курулуш компаниясы, менин атым Дастан, бул жакта Айбек байке. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Биз азыр Олокон турак жайында турабыз. Баардыгыңыздар уксаңыз керек. Олокон турак жайы, Олокон, Олокон деп. Азыр эми биз Олоконго келдик. Силерге живой образ, обзор тартып бергени. Азыр биз Олокондун ортосунда турабыз. Өзү 15 гектар жерде жайгашкан комплексчи. Ортосунда көрсөк, уже полный монолит жумуштар бүтүп, азыр кирпичный кладкалар болуп атат да. Жана ошондой эле айнектер коюлуптур. Анан сиз айтып кетсеңиз, Айбек байке. Так, Олокон турак жайында негизи Олокондун жайгашкан жери магистраль, Южный магистраль, Барпалкубада, Бишкек өйдө тарабында. Эң мындайча айтканда, востребованный, талаптуу жер да. Бул жерде азыр мындай жанакы бир видео обрез да коюп коебуз. Жанында эмнелер бар, эмнелер курулуп атат, кандай район болот в будущем, ошону мындай көрүп кетсеңиздер болот да. Так, Бишкектин өйдө жагын карасаңыздар, тоолор көрүнүп атат, аппакай болуп. Азыр болбосо бир плюс 15-20 градус болуш керек эшикте, ысык. Условияларды айтып кетейин. Накталай төлөм менен 1100 доллардан, ремонту менен 2027-жылы бул үйдөн алсаңыздар болот. Жумуш мындай байкап атасыздар, аябай жакшы жүрүп атат. Кирпичный кладкалар бүт полным ходом, бияктан техникалар да иштеп атат, адамдар да бүт бар, полный кирпичный кладка, мына кирпичтерди да төгүп коюшуптур да. Анан, Дастан, сен негизи Кут компанияда бир жылдай болуп калды да иштегениңечи. Ооба. Олоконду жаңы келгенде кандай болчу эле, мындай өзүң оюңду айтып койсоң чисто элдерге. Олокон өзү 2023 жылы башталган бул объектчи. Анан мен жаңы келгенде бул жерде болсо кирпичный кладка жок болчу бир жылдан беричи. Только монолит жумуштары болуп аткан. Азыр болсо полный уже получается общий 41 блок болсо, баардыгында монолит жумуштары бүтүп, азыр эми кирпичный кладкалар болуп, газоблоктор, 10-этаждан үйдө газоблоктор коюлуптур, айнектер коюлуптур көбүнчө блоктордочу. Анан Айбек байке айтып кеткендей, эң башкысы бул с ремонтом под ключ да. Буюрса, ушул 2027-жылы тапшырылат да объект. Азырда сонун варианттар бар: однокомнатный 46 квадрат, 51 квадрат, 54 квадрат. Анан эси жок, биз семьябыз чоңураак десеңер, двухкомнатный алсаңыздар болот, 67, 70, анан 73 квадраттардан. Болбосо трехкомнатный алсаңыздар болот. Эң башкысы, бул жерде эми сиз тандаган квадратурадан бир квадратный метрдин баасы 1100 доллардан да. Ошо 1100 доллардан эсептеп туруп эле общий сумманы наличка менен берип алсаңыздар болот. Баасы, чынын айтканда, мына рынокду изучать этип, Лалафого, Хаус Kgге кирсеңиздер, мындай готовый үйлөр мындай баага жок да 1100 доллардан. Азыр в среднем готовый домдор бир жок дегенде бир 1400дөн өйдө кетет да, 1500. Кээ бир райондордо бар, өйдөңкү райондордо, Асанбай, могу магистраль тараптарда үйлөр болсо жок дегенде бир 1700, 1800 болуш керек, примерно 2000 долларга чейин барат дажычы. Ошондуктан ушундай жакшы сочный баага 1100 доллардан алам десеңиздер, алдыда да номерлерди да калтырып кетебиз, полностью байланышсаңыздар болот. Кенен маалымат алыңыз, келиңиз, бияктан зона показа көргөзөбүз. Документация жагын айтып кетсек, документация жагынан болсо баардыгы бар, госрегистрге каттасаңыз болот, жерлер кызыл китепте. Ошо дагы эмне кошумчаларың барбы, Дастан? Азыр ошол эң башкысы, жакшы варианттар бар да. Өзү үйлөр болсо 14, 15 этаж болсо, ошонун ортоңку этажында бир, эки, үч комнаттар бар. Базар баасынан ылдый. Условиялар болсо, эң башкы условиялар: квартиралар только наличка сатылат да, рассрочка, бартер жолдор жок, только наличка, 1100 доллардан. Ошол мен айта турган нерселерим. Ошондуктан бүгүн эми 26-жыл келип калды, ошо жакшы жылдардан болсун. Ошондуктан мындай эртерээк чечим кабыл алып, консультация алып, эч түшүнүксүз нерселер болсо, консультация алсаңыздар болот, келип көргөзүп беребиз. Накталай төлөм менен жетишип калыңыздар, жакшы райондон жакшы баага алып калыңыздар. Эң башкысы, под ключ да булчу, полностью ремонт менен, кухонный гарнитур менен техниканы алып эле кирип жашай берсеңиздер болот. Ассалам алейкум, туугандар! Сиздер менен эми офистен жолугайлы.